Полномочия, у нас есть статус, но, к сожалению, как говорится, нас вот, депутатов, не пустили. Мы просили адвоката, официально заявили ходатайство на процессе, отклонили. Вот, оказывается, мы, депутаты, вообще бесправные. Вот произошло то, что произошло. Наш самый, в кавычках, как говорится, гуманный, справедливый, законный суд деген ушо. Вот. Эмил мырза, кыскача комментарий берип коесузбу сиз? Сиздердин негизи бир укугуңуз бар, укугуңуз бар, келген жок. Жолуккан жоксуздарбы, жолуктурбай? Өкүм чыккандай, чечим чыккандай жолуктук. Абал кандай, эмне дейт? Кандай болгон, өкүм чыккандай, азыр эме чыккандай, чечим жок, эч маалымат айткан жок. 1 май сотунун чечими күчүндө калды. Биз коридордо күттүк. Атакын Ксанович менен чыкканда жолуктук, сүйлөштүк, башка эч кандай маалымат уккан жокпуз. Биз фракциядан өзүбүздүн депутаттар кылат, жасайбыз биз. Соттун фамилиясы ким экен, аты ким экен соттун? Билген жокпуз. Биз акырында гана саламдаштык, 5 мүнөткө кирдик, кайра чыгарып коюшту бизди.